Салам көрүүчү, сиз Азаттыктын 70 жылдыгына арналган жалпыга маалымдоо каражаттар арасында өткөрүлүп жаткан кичи футбол боюнча беттештен видео баянды көрүп баштадыңыз. Аны мен Нурболот Азамат баяндайм. Азаттыктын тарыхы 1953 жылы башталат. Дал ошол жылы 18 март күнү Эркин Европа азаттык үн алгысынын кыргыз тилиндеги алгачкы эфири обого чыккан болчу. Азамат Алтай, Төлөмүш Жакып уулу баштаган даңазалуу жол ушул кезге чейин уланууда. Азаттык Кыргызстандагы жана дүйнөдөгү саясат, экономика, адам укугу, билим берүү, спорт, маданият тармагындагы бардык жаңылыктарды, жетишкендиктерди бейтарап ыкчам чагылдырып келет. Азаттыктын мааракесине арналган футбол беттештин башталарына бир канча көз ирмемдер калды. Биз анда видео баянды баштайбыз. Жакын редакциянын жамааты катышып жатат. Силерге татыктуу, чынчыл оюн жана ийгилик каалайм. Коомдогу санитарбыз, биз дайыма калыспыз. Бүгүн дагы ушу калыстык жигет, бүгүн дагы ушул тилектештик жигет деген пикирдем. Азаттыктын 70 жылдыгы мен үчүн өтө чоң символикалык дата. Себеби деген бул ошол адилеттүүлүктүн, чындыктын шамы. Kırgızstan yaşasın, azatlık yaşasın, futbol yaşasın. Ошентип оюндарга старт берилди. Биз бүгүнкү беттештерге толугу менен көз салып, оюнчулардын маанайын билип турмакчыбыз. Кеттик. Азаттыктын мааракесине карата футбол мелдешин өткөрүүнүн мааниси канчалык? Азаттык радиосу быйыл 70 жылдык мааракесин, ого чыккан 70 жылдык мааракесин белгилеп жатат. Негизинен дал ушул мааракенин алкагында бир нече иш-чара пландалган. Тилекке каршы акыркы учурдагы абалга байланыштуу айрым иш-чараларыбызды жылдырууга туура келип атат. Ал эми спорттук иш-чара дагы дал ушул мааракелик программада бар болчу. Азаттык өлкөдөгү, дүйнөдөгү, өлкөдөгү бардык окуяларды тегиз чагылдырат. Анын ичинде коом, эл турмушу, маданият, спорт жана башка. Анан ошол учурда Азаттык жалпы эле жарандарды сергек жашоого, чынчылдыкка, акыйкатка, эркиндикке үндөп келет. Анан спорт дагы дал ушул сергек жашоонун, тынчтыктын бир белгиси катары биз ушул журналисттер арасында тилектештик, сөз эркиндигине арналган иш-чараны өткөрүүнү чечтик. Мына Бүгүнкү беттеш, футбол беттештери журналисттердин тилектештигине арналды деп атпайбыз. Мындан канча медиадан, канча команда келди? Жалпы Кыргызстандагы 13 медиадан катышып атат бул жерде. Мелдештер атын айтай кетсем, Политклиника, Марал, Марва ТВ, Кыргыз Спорт ТВ, ЛТР, Кыргыз радиосу, Эркиндик. Эркиндик командасында Клуб, Настоящее время, анан Башта деген медиалар биригип чыккан. Кактус, УТРК, Улуттук телерадио компаниясы, Апрель ТВ, Тамедиа Ош ТВ, Оштон да келишти. Азаттык, BBC. Негизи эле Кыргызстандагы мамлекеттик дагы эркин, иликтөө жүргүзгөн каналдардын бардыгы биригип ушул жерде бүгүн футбол ойноп атат. Бул эң жакшы көрүнүш деп ойлойм. Анткени журналисттер кандай учур болбосун, кандай кырдаал болбосун, бири-бирине тилектештик билдирип, бири-бирин колдоп туруш керек. Бул эң башкы нерсе, ушул спорттон башталганы жакшы болуп турат. Сиз ушул Азаттыкта көп жыл дал ушул спорт иш-чараларын чагылдырып келдиңиз. Жогоруда өзүңүз да айтып өттүңүз, 12 олимпиаданы Азаттык үчүн чагылдырып бергенсиз. Анан ушуга кенен токтолсок, спортту чагылдырууда Азаттыктын орду кандай болду? Азаттыктын орду спорт чагылдырууда эл аралык деңгээлдеги мелдештер чагылдырган орду менен баалуу деп эсептейм. Себеп дегенде башка массалык маалымат каражаттары эл аралык жана олимпиадалык оюндарды, Азия оюндарын, дүйнө чемпионаттарын түз ошол жерден алып берүүгө мүмкүнчүлүктөрү жок эле. Мен ушу 19 жыл 7 ай иштеп турмун Азаттык радиосунда. Ошол мезгилде мисалы мен Атланта олимпиадасынан баштап 7 жайкы, анан Солт Лейк Сити олимпиадасынан баштап 5 кышкы олимпиадалык оюндарды Азаттык радиосу үчүн дагы, анан Кыргызстандын маалымат каражаттары үчүн түз ошол жеринен чагылдырып бергенге аракет кылдым. Азаттык радиосу Кыргызстандын
спорттун тарыхындагы чоң орду бар деп айта алам. Бүгүн командалардын артында алардын күйөрмандары кошо келип командаларына дем берип сүрөп аткан учуру менин артымда азыр Кактус Медианын күйөрмандары турат. Азыр алардын маанайы менен таанышабыз. Кеттик. Кактус Медиа единственная команда, которая соблюла гендерный баланс. У нас есть футболистки в команде. Мы играем, потому что решили, как-нибудь справимся. Вам не страшно? Нам? Пусть нас боятся. Отлично сказано. Победы вам. Спасибо. Мен жанымда азыр Политклиника медиасынын башкы редактору Дилбар Алимова турат. Ал өзүнүн командасына дем берүү үчүн келген болсо керек. Сиздин маанайыңыз менен таанышалы. Кандай болуп атат? Жакшы болуп атат. Сондай спорт майрамы болуп атат. Ошол массалык маалымат каражаттарынын ортосунда достукту чыңдаган жакшы оюн болуп атат. Ошо биздин командабыз дагы катышып атат. Командаңыз эми үмүттү актачудайбы? Үмүттү актабаса деле бул достук оюну да анан ошон үчүн эң башкысы катышкыла деп мен ошентип сурандым командадан. Негизи мындай ушул сыяктуу иш-чаралар мындай редакцияга, жалпы жамаатка кандайдыр бир мындай дух береби, же кандай мааниге негизиле? Бул негизиле бир эле медианын ичинде командалык духту чогултуп, бир команда экенин сездиргенден сырткары, азыр бул өлкө боюнча бардык маалымат каражаттарын чогуу ойноп атканы өзү жакшы жашан да. Анткени бири-бири менен чогуу ойноп, достук мамиле түзүлүп, мындай жакындан таанышып, ушундай шарт түзүп атат. Ошол. Ийгилик каалайбыз сизге. Бул жерде BBC-нин дагы күйөрмандары келген. Кабар алалы. Мээрим айым, маанай кандай? Кандай күтүлөр? Сонун азыр BBC-ге күйөрмандык кылып келдик. Азаттыктын өзү менен таймашка чыгат экен. Эки командага тең ийгиликтерди каалайбыз. Азыркы тапта ушу журналисттер менен журналисттерди чабыштырып турган заманда ушундай оюн, спорттук иш-чара бул журналисттердин мамилесин достукка бекемдөөгө жардам берет деп ойлойм. Мен албетте колдойм. Буга чейин бир да жолу ушундай бир футболдук оюндарга келген эмесмин. Бул ирет атайын өзүм келгим келди. Ушу журналисттердин спорттогу бири-бирине болгон мамилесин, маанайын көргүм келди. Бул жакта аябай достук өкүм сүрөт экен. Саясаттан туш. Бүгүнкү турнирде бир өзгөчө команда болуп атат. 3 медианын башын бириктирип, Эркиндик деген ат менен келип отурасыздар. Анан кайсы медиалар бирикти? Кандай максатты көздөп келдиңиздер? Башта клуб жана настоящее время. Настроюбуз эми жакшы, биздин тайпабызда фаворит бул КТРК албетте. Бирок эми биз буйруса жакшы настройдобуз, жакшы маанай менен келдик. Калган майдандан көрүнөт да. Маанай сонун буйруса утабыз деген ниет менен келип отурабыз. Ушундай нерсе катышып аткандан кийин жөнүнө келген туура эмес. Достук оюну биз Азаттыкка рахмат айтабыз. Ушундай бизди баарыбыздын башыбызды бириктирип ушул жерде жакшы оюн куруп берип атканы үчүн. Анан буйруса утуш биз тарапта. Свобода слова в Кыргызстане имела самое всегда первостепенное значение. Азаттык — это та медиаорганизация, которая всегда стоит на защите свободы слова. Поэтому это турнир лишний раз напоминание о том, что в стране нужно защищать свободу слова. Как бы там кто наверху не говорил, что со свободой слова все нормально. Нет, со свободой слова не все ненормально. Нужно постоянно оберегать и не потерять вот эту самую главную нашу ценность, которой мы так гордимся. Азаттыктын 70 жылдыгына арналган спорт беттештери азыр 2 аянтта бир убакытта өтүп атат. Биз азыр экинчи аянчада турабыз. Бул жерде Кыргыз Спорт ТВ менен Кыргыз радиосу алгачкы оюнун өткөрүүдө. Азыр команданын маанайын билебиз. Жаныбек мырза, оюн кандай жүрүп атат негизде өзү? Биринчи оюн баштап атасыздар анан. Абдан жакшы баштадык, Кудай буйруса. Кыргыз радиосуна биринчи оюн түшкөн Кыргыз Спорт командасы менен атабыз. Жалаң футбол менен жашаган команда экен. Алар оюндун тактикасын түшүнөт. Biz kişine biraz oyun düşüne albayı tavız, bir nörgü turu atavız. Bırak oyunun netegele çeyin, dağı jеңишке жетебиздеген чоң ишеним бар. Азаттын 70 жылдыгы менен чын өрөтөн куттуктайм. Азаттык радиосун биз баарыбыз сыйлайбыз, урматтайбыз. Спорт деген бул абдан бир жакшы биримдикке чакыра турган, адамдардын ынтымагын бекемдей турган, бир достор таба турган жакшы турнир да бул өзү. Анан биз 15 жылдан бери Азаттык менен көп турнирге кезигишип келебиз. КТРКнын
юбилейный артқан турнирлерге Азаттық келіп қатысып кетеді. Азаттық ұйыштырған турнирге біз барып қатысып жүреміз. Біз Азаттың турнирінде башпай қалсақ, Азаттық келіп Қытеркан турнирінде башпай қалып жүрген ұшылар көп. Өзгөчө Раматық Султан Жумағұловтың жетекчилиги үстүндө Азаттың командасы өтө күчтүү болчу. Ошо менен Азаттык азыр баарыбызды мындай коркутуп турат да. Анан быйылкы турнирде кандай даярдык менен келди, азыр көрөбүз. Кыргыз радиосуна 2 жолу көргүлүп кете баштады, Кудай сактады. Ошон үчүн мен сүйлөп атып, бирок көзүңүз бул жакта азыр. Ой тартып ошол жакта болуп атат. Кудай сактасын. Дайыр момент болду. Алымбек сактап кетти. Алдыга деп, алдыга. Алымбек пас бер. Айт. Сиз интервью бергенче бияка комментатор болуп атасыз. Болду да, тоскоолдук кылбайлы. Рахмат. Утуп калдык тилекке каршы. Канча менен эсеп жыйынтыкталды? 8-0 менен. 8-0 менен. Ким менен ойнодуңар анча? Марва менен ойнодук да. Анан биз көп жылдан бери баягы ойнобой жүрүп ушуга келип калдык да. Негизи ойун жакшы болду аябай сонун. Аябай тердеп. Эми эмоцияңызды чыгарып алыңыз. Эми нелерди айткыңыз келет мындай? Утуп калдыңыз мынакей 8-0 болгондо да. Кенен эркин микрофон. Неме азыр журналисттер ушундай сонун мүмкүнчүлүк болуп турат да. Ушул жерден баарыбыз биригип ошо Кыргызстанды алдыга сүрөп чыгалы. Журналисттер бир болсун, ошо баарыбыз бир болсок эле чоң жетишкендерге жетебиз да. Журналист сөз эркиндиги керек да. Азаттыкты 70 жылдыгы менен куттуктайбыз. Баарыбыз Кыргызстаныбыз бар болсун, Азаттык бар болсун. Азыр Азаттыктын курама командасы биринчи оюнуна кирет. Анын алдында команданын маанайын сурап билип алалы. Асат мырза, атандашыңар кандай баалап атасыңар? Атандаш буйрса күчтөр окшойт, бирок биз дагы жөнөкөй эмеспиз да. Ооба. Буйрса жеңебиз. Буйрса. Биз азыр BBC менен ойногон жатабыз. Биздин команданын духу буйрса жакшы, балдар утабыз деген ишенимде турат. Бирок BBC деле мындай оңой атаандаш эмес. Азаттыкты утабыз деп ойлоп атабыз. Азаттыкта аябай көп экен заменада, биз заменасы жок эле ойноп атабыз да. Жакшы, буйрса. Эми азыр Азаттык биринчи жолу чыгат аяндыкка, силер болсо буга чейин ойун өткөрдүңөр, анан бул кандайдыр бир таасирин тийгизбейби? Этпейт го дейм, ортодо бир жарым сааттай биз эс алдык, тыныгып алдык да. Менимче таасир этпейт, жакшы элебиз. Азаттык менен BBC-нин оюну эсте каларлык бир беттештердин бири болду окшойт. Бул оюнда Азаттык 3-0 эсеби менен жеңишке жетип отурат. Азыр бул жерде Азаттыктан айрым күйөрмандарынан пикир алабыз. Биз деле бул жакта күйөрмандык кылып, алардан кем калбай тердеп, кургап, бардык эмоциябызды жумшадык окшойт. Сонун оюн болду, сонун атаандаштык болду. Эң негизгиси Азаттык алга утту. Рахмат. Биринчи беттеш кандай болду? Биринчи беттеш бир аз балдар толкунданып койду окшойт. Негизи мындай өзүнүн басы ойносо Азаттыктын командасында оюн бар. Финалга мүмкүнчүлүк барбы? Оштон келген кесиптештерибиз абдан дурус даярдык менен келиштир. Ошон үчүн азыр айтуу кыйын. 50-50. Күйөрмандардын ичинен Кактус медианын күйөрмандарында өзгөчөлөнүп атканын азыр дароо эле байкалып атат. Бермет, саламатсызбы? Күндүн ысыгына карабай, ишембинин таң экенине карабай келип атасыңар, анан мунун сыры эмнеде? Эмнеге? Бүгүнкү оюндун негизги өзгөчөлүгү Азаттыктын 70 жылдыгы, Азаттыктын туулган күнү, 70 жыл мурун биздин Кыргызстандын угармандары Азаттыкты биринчи жолу угушкан. Ошол күндөн баштап сөз эркиндигинде бизде башка доор башталган. Биздин окурмандар, күйөрмандар, биздин угармандар бардыгы үчүн жаңы доор, жаңы убакыт башталган. Бул бир өзүнчө этапта биздин Кыргызстандын түзүлүшүндө, жүрүшүндө, журналистиканын, ошон үчүн бул биз үчүн өзгөчө күн. Биздин коллегаларыбыз Азаттыкта иштеген, аябай биз жакшы көрүп, дайыма колдоп келген. Ошолорду куттуктап, бүгүн дагы колдоп бир жолу кандай саясий абалдар болбосун, Азаттык Кыргызстанга керек. Биз Азаттыкты жакшы көрөбүз. Ошондуктан биз бул жактабыз бүгүн. Рахмат чоң, ыйлагым келип кетти.
Дагы бир эсте каларлык матч бул КТРК менен Кактус Медианын ортосунда орун алды. Кактус Медианын курама командасында кыз журналисттердин болгону дагы көпчүлүктүн бүйүрүн кызытты. Азыр оюнчулардан пикир алалы. Мы Кактус Медиа, у нас очень маленький коллектив, у нас в принципе не очень много людей. Вот, нам сказали, нужно сформироваться 11 человек. Вот, ну понятно было, что мы не наберем столько мужчин, поэтому у нас две девушки. Джамиля умеет играть в футбол, я в принципе достаточно спортивно могу бегать. Мы решили, что это буду я. Вы же в первый раз играете? Вот так, да. Играли ребята честно, вот КТРК, да, были в этот момент нашими соперниками, но они старались, они понимали, что не ударить меня по ноге. Вот, ну и наши мальчики старались, чтобы меня тоже не обидели. Бүгүнкү оюнда бир канча команда силерди аябай белгилеп, бүгүнкү оюндун фаворити аталып атасыңар. Анан таасирлер, оюндан күтүүлөр кандай? Оюндан күтүүлөр командалар күчтүү экен, аябай жакшы турнир болуп жатат. Буюрса күчтүүсү утсун. Биз да уталы деп келдик. Уюштуучуларга рахмат. Финалдык бөлүктө Марва ТВ менен АТ Медиа беттешмей болду. Финалдык оюнда кызыктуу матч күтөбүз. Ал эми бул жерде АТ Медианын курама командасы финалдык оюндун алдында турат. Саламатсыздарбы? Мага кандай биринчи орун силерди камсыздайсыңарбы? Кандай болот эми? Келе кенен оюңарды угалы. Биз азыр эми финалга чыктык. Аябай настроебуз жакшы. Эми ушунча келгенден кийин утуп кетиш керек. Настрой төк утушка. Кайсы атаандаш эсте калды? Атааңдаш, мен эми журналисттер мындай деңгээлде ойногонун аябай сонун, өтө мыкты деңгээл. Бу жерде бир күчтүү же слабый команда жок экен, баардыгы эле сонун оюн көрсөтүп атат. Мен ойлойм, кээ бирки жерлерде удача ойноп кетип атат да. Ошон үчүн бирөө чыгып, бирөө утулуп калды. Оюнга даярдык, бир жума даярдандык. Жакшы, буюрса. Жаш балдар менен келип ойноп, азыр полуфиналда утулуп калдык. ТВ Медиа командасына күчтүү балдар экен. Ошо ыраазычылык билдирем аларга. Биз менен ушу достойно ойногону. Жарым финалга эми татыктуу чыгып келгенсиздер, анан мындай ич атышуу болгон жокпу азыр? Эми болот, акыркы мүнөттөрдө киргизип кетти. 4-чү голду анан бизде бир гол артык менен өтүп аткан да, анан бизде шанс бар болчу да, бир гол отыграть эткенге. Бирок аягында кирип кеткенде уже кичине эме болуп калдык. Эми азыр УТРК менен боло турган оюнга негизги сиздердин баягы багыт кандай болуп атат? УТРК менен эми ойноп эле жүрөбүз. Жакшы ойногон балдар бар, бизде дагы бирдей эле ойнойбуз негизичи. Анан эми азыр оюн көрсөтөт, топ талады. Ийгилик силерге. Oyun sizi kanaattandırdı. Группалык этапта биз бир да гол өткөргөн эмеспиз. 3-0, 2-0 болуп келип кийин полуфиналда Элтерден 2 гол өткөрүп алдык. Андан кийин финалдык оюн бул команда аябай күчтүү экен катандаштар. Бирок биз эми мурда ойноп жүрчүбүз, ошто даярданып жүрчүбүз. Ушундай турнирлер болуп турат бизде дагы. Анан көнүп калган баягы бири-бирибиздин оюнубузду да билебиз, ошого ошол чечип кетти го дейм. 5 игрок менен чыгып ойноп аттык. Тактикабыз жакшы болчу, ошон үчүн жеңишке жеттик. Финалга чейин эң сонун оюн көрсөтүп чыгып келдиңиздер да, анан соңку бир минуталар бир жетпей калгандай таасир калтырды. Жакшы эле даярдык менен келгенбиз негизичи, табыз деген эмеде. Анан оюн деген ар кандай болот экен. Бир оюнда болсо бир оюнда болбой калат экен да. Анан баягы күнүн ысыгы дагы, анан баягы балдар да чарчап да калды. Анан 2-3 травма болуп калды балдарчы. Анан бул баягы өзүнчө бир майрам да. Чындыгында эле Азаттыктын өткөргөн турниринде силерди көргөнүбүз үчүн, биздин кесиптештерди көргөнүбүз үчүн аябай кубанычтабыз. Мындан ары дагы ушул сыяктуу иш-чараларда, ушул сыяктуу мелдештерде дагы бирге болобуз деген ишеничтебиз. Азаттык радиосу баарыңыздарды ачыктыкка, сергек жашоого чакырат. Мындан ары дагы кызматташууну улантабыз деген терең ишеничтебиз. Анда эмесе сыйлоо аземин баштайлы.
Ошентип Азаттыктын 70 жылдыгына арналган жалпыга маалымдоо каражаттарынын арасындагы кичи футбол боюнча футбол мелдеши жыйынтыкталды. Анын натыйжасында 3-чү орунду ЛТР, 2-нчи орунду Марва ТВ жана 1-нчи орунду Т-Медиа Ош ТВ ээледи. Бардык жеңүүчүлөрдү биз ийгилиги менен куттуктайбыз. Ал эми Азаттыктын ишмердүүлүгү, анын сапары мындан ары улана бермекчи. Азаттык элдин жана эркиндиктин үнү.